Үстүбүздөгү жылда аялдар күйөөлөрү тарабынан ур токмокко алынган жагдайлар көп катталып, резонанс жараткан. Буга байланыштуу үй бүлөлүк зомбулукка таасир этүүнүн ыкчам чараларын көрүү боюнча медиа план кабыл алынган. Айымдарга жасалган зомбулукка каршы 16 күндүк кампания, өзүңөр билгендей, жыл сайын өтөт. Жыл сайын ошол 16 күндүн алкагында коомго маалымат берип, ушул күрөш жүрөт да, активдүү күрөш жүрөт. Белгилей кетсек, 25-ноябрь — аялдарга карата зомбулукка каршы чакырган күн. Ага карата «Зомбулуксуз жашоо» деп аталган 16 күндүк кампания башталды. Ал бүгүнкү күндөн декабрдын 10уна чейин уланат. Биздин министрликте 117 ыкчам номери ачылат. Ошону Кыргыз Республикасынын премьер министринин токтому менен кабыл алынды. Азыр ал механизм кантип биздин райондордо иштеш керек, ошону иштеп атабыз. Кошумчаласак, 16 күндүк акциянын алкагында ур токмокко байланыштуу видео материалдар даярдалып, түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Улзат Байырбекова, Улукбек Азизбеков, СТВ. Плечу для того, чтобы защитить права.